Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Кандайсыңар? Иштериңер жакшыбы? Кармап аткан уразаңар кабыл болсун, туугандар! Видеого алдындан лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Сиздерге ушундай сонун видео тартып берелик. Бүгүн 12 апрель 2022 жыл, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге кечки курс валюталарын билип, тартып өтүп кетейин, туугандар. Валютчиктер баасын. Мына, туугандар, кечки курсубуз: доллар 86 сомго түшүп калыптыр, рубль 1 сом болуп калыптыр, сатылыш баасы 1 сом 3 тыйын. Туугандар, ичкериге кирип, валютчиктерди дагы бааларын билели. Мына, туугандар, кечки курсубуз, валютчиктер баасы ушундай болуп атат: доллар 86га түшүп калыптыр, евро 90 сом, рублубуз 1 сом, сатылыш баасы 1 сом 3 тыйын экен, туугандар. Буякта деле курс валюта ошондой. Видеого лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Сиздерге ушундай сонун видеолор тартып турайлык, туугандар.